Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, сиздерди баарыңыздарды жадырап жайнап кирип келген 2016-жыл жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Мына биз, милиция кызматкерлери, 2015-жылда дагы көп жакшы жаңылануу иштерди башыбыздан өткөздүк. Оорчулук болсо дагы, 2015-жылы элге жакындоо, элге кызмат кылуу өтө чоң деңгээлде иштеп бердик. Андан сырткары мына социалдык маселелерибиз дагы чечилди. Мына президентибиз 300дөн ашык квартираны өз колу менен биздин кызматкерлерге тапшырып берди. Бул дагы аябай чоң ийгилик болду деп эсептейм. Ушул учурдан пайдаланып, баарыңыздарды, кыргызстандыктарды, мекендештеримди дагы бир жолу жаңы жылыңыздар менен куттуктайм. Иштериңиздерде ийгилик, бакыт, таалай, токчулук, мамлекетибизде тынччылыкты каалайм.